Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү тойдун күбөлөрү, алыс жакындан келген коноктор, коңшу өлкөдөн келген коноктор, биздин сыймыгыбыз болгон, федерациянын сыймыгы болгон, кыргыз элинин сыймыгы болгон Манас энебиздин тоюна куш келипсиздер. Манас энем, бүгүнкү тоюң кут болсун! Балдарың кыргыз элинин туусун бийик көтөргөн мыкты, ыймандуу, ден соолуктуу, оңоттуу балдар болсун. Урматтуу Айшене, Айшта, бүгүнкү 75 жаш курагыңар кут алып келсин. Небере чебереңиздердин нике тойлору сиздерге насип кылсын, өмүрүңөрдү узун кылсын. Мындай беш мыкты жигиттерди өстүргөн сиздерге, жакшы тарбиялап өстүргөн сиздерге Аллахым ыраазы болсун. Урматтуу Манас энем, сиз менен, сиздер менен, Ниязовдор менен жана сен менен биз абдан кыргыз эли сыймыктанабыз, федерация сыймыктанабыз, сени жакшы көрөбүз. Сени менен биз эң жакшы ушундай чоң тойлордо, чоң мааракелерде болгубуз келет. Урматтуу инем, ойлонуп турсаң керек, эртеңки тоюң сен ойлогондон дагы Аллахым жакшы кылып берсин. Күндү дагы, погоданы дагы, улакчыларга дагы күч кубат берип, аттар жыгылбай, улакчылар жыгылбай, эң кызыктуу, ширин, сен ойлогондон жакшы улак кылып берсин ошол. Манас, бүгүнкү тоюң куттуу болсун, укам. Ушу чоң апабыз менен бабабыздын өмүрү узун, ден соолугу бекем болсун. Ушу маңдайыңда ошол кишилер жаркырап бар болсун, укам. Эртеңки тоюң дагы ийгиликтүү, жакшы, көзө кырсыгы жок, элдин ыраазычылыгын алган убактардан болсун. Манас, ушу өмүр, улдарыңдын өмүрлөрү узун, ден соолуктары бекем, ушу жаман болсо сен атасындай, сендей болсун, кыргыз элинин желегин желбиреткен тоюң той кылгансың. Манас, ушу той кут болсун, Аяштар менен Аяш апам өмүрүң узун болсун. Мен, сен мыктысың, бул баары билет, бирок сен Аяш апама мыкты эмессиң да. Неге дегенде, качан сен ушу Ниязовдордой балдарды тарбиялап, ушул балдар силердин даражаңарга жеткенде гана мыкты болосуң. Баарыңыздарга рахмат, тойлор той кылгансыңар. Рахмат. Ассалому алейкум. Манас байке, ушул уулдарыңызга бата алып атыпсыз. Батаңыз кабыл болсун. Уулдарыңыздын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Жок дегенде, ушул Кыргызстандын бир бурчун чойгон атадан артык уул болсун. Ошол сиздин көк бөрүгө салымыңыз кош, чоң. Ошол сиздердин артыңыздарды көрүп биз келип атабыз. Үлгү болуп эле жүрө бериңиз, байке. Ошол ата апанын 75 жаш курагы куттуу болсун, ден соолуктуу болсун, өмүрлүү болсун. Ата, апа, тоюңуздар той болсун. Бүгүнкү 75 жаш кутман курагыңыздар кут болсун. Аллахым өмүрүңүздөргө ар дайым береке берсин. Манаске, тоюңуз той болсун. Сизди көрүп, кыргыздын канча деген жаш башчылары сиздей болсом деп ниет кылат. Сиздей болуш үчүн баарыбыздын ниетибиз. Сизди ушундай даражага жеткизген ата энеңизге Алла ыраазы болсун. Тоюңуздар той болуп, ушундай жакшылыктар боло берсин.